Just you and I. Салам, достор! Бүгүнкү видеороликте мен силерге файл аркылуу акча тапканды үйрөткөнгө аракет кылайын. Достор, ушул видеонун астында ссылка болот, ушул сайттын ссылкасы болот. Ошону бассаңар, ушул сайтка кирип каласыңар. Бул жерде биринчиден болуп жөнөкөй эле регистрацияны өтөбүз. Болгону өзүңөрдүн атыңарды, email адрес, пароль, пароль дагы бир жолу жазып, WebMoney же болбосо Киви кошелегиңөрдү жазасыңар, анан регистрациядан өтөсүңөр. Мен азыр өзүмдүн аккаунтума кирейин, достор, көрсөтөм ичинен кандай түзүлүшүнү. Бул сайт ушинтип, түзүлүшү ушундай болот. Ичине кирсеңер, бул жерде бир файлыңарды скачать этсе, 5 рубль төлөйт. Телефондон скачать этсе төлөнбөйт, только компьютерден скачать этсе төлөнөт, достор. Анан бул жерде файл киргизиш үчүн, мына, достор, коңгуроочонун жанында «Загрузить файл» деп турат, ошону бассаңар, анан дагы бул жерде «Перетащите файл» деген жерди басып, любой каалаган файлды киргизсеңер болот. Мисалы, сүрөт же болбосо файл, игра, кино, приколдор, каалаган нерсеңерди. Мына, достор, азыр киргизип, эми ушунун ссылкасын копировать этип алыш үчүн мына ручканын жанындагы көктү басабыз, достор. Ушул көктү бассак, биз ушул файлыбыздын ссылкасын копировать этип алабыз. Азыр жаңы окного салып туруп, мисалы, текшерип көрсөк, бассак, ушул, мына, достор, биз киргизген файлдын ссылкасы ачылат. Ушуну, ушул ссылка менен кирген адамдар скачать этсе, «Загрузить файл» деген басса, бизге 5 рубльдан түшөт. Достор, акча каяктан келишин өзүңөр деле билсеңер керек. Бул жерде скачать эткенде кошумча браузер скачать болот, Амиго деген. Ошол Амигонун создательдери, Mail.ru'нун, ошолор 10 рубльден төлөп берсе, 5 рублүнү бизге төлөп берет. Достор, жок дегенде күнүнө 100 скачивание кылсаңар, 500 сомдон кеңири иштеп койсоңор болот. 1000 кылсаңар, 5000. Өзүңөрдөн зависит этет, достор. Ошол кийинки видеого чейин көрүшкөнчө.